Ассалому алейкум! Ушул биз дагы термотревертин чыгарып баштадык. Кыскача айтып берсем, термотреверттин бул түсү вообще өзгөрбөйт. Себеби дегенде, буга эч кандай боектор жана түстөрдөн кошулган эмес. Жанагы натуральный камень цветтер бар го, натуральный мрамор камень, ошолордун түсүдөн болуп чыгат. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, мына аркасы неме болгон, пеноплекси, ошого термотравертин деп коет. Утепленный стена вообще тандай любой стенага кете берет: бетонго, лайга, кирпичке, эч кимисиге тандабайт. Көрүп алыңыздар, кандай кылса болот. Түрү кирпичке окшогондору бар, мына лабиринт бар, жылмалары бар, анан могу астындагы 3D дейт, ошолордон бар. Заказ кыла берсеңиздер болот.